Ишенал Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинде акындар Жомарт Бөкөнбаев жана Тенти Адышеванын чыгармачылыгына арналган Жарк деп жанган кош жылдыз аттуу поэзия кечеси өттү. Кечени университеттин ректору Айгүл Абдыраева ачып берип, эли жери үчүн ташка тамга баскандай из калтырып, тарых жараткан эки акындын адабиятка кошкон зор салымын белгилеп, бул иш-чаранын окуу жайында өтүп жатканы студенттер үчүн баалуу маалымат болорун айтты. Поэзия кечесинде акындардын басып өткөн өмүр жолу, жарыяланган алгачкы эмгектери дегиле Кыргыз адабиятынын өнүгүшүнө кошкон салымы тууралуу кеңири баяндамалар жасалды. Мен ойлойм, бул кеченин биздин университетте өтүшүнүн бирден бир себеби биз педагогикалык багыттагы адистиктерди даярдоочу бирден бир окуу жай катары биздин мынакей келечек мугалимдерибиз мектеп окуучуларына ушул зор инсандардын чектен эрдин Күчүбек, Кош Алатоо, Уулун кетти майданга жана башка баягы кыргыз мамлекетине элин жерин сүйүүгө арнаган чыгармаларын ушул окуучуларга жүрөгүнө жеткизип билим берүү менен эле эмес тарбия маселесин дагы кошо аткарса биз ойлойм өзүбүздүн педагогикалык милдетибизди аткарган болобуз.